Bu Şerbet Келдибекованын поэзиясы жөнүндө айтканда, бул 70-жылдардагы бир толкун жөнүндө, агым жөнүндө айтпай коюшка болбойт да. Ошол кезде 70-жылдардын этегинде, башталышында, орто ченинде бир агым пайда болду. Кыргыз поэзиясындачы. Анда жалаң баягы кыял, жалаң ички сезимди, адамдын ички жан дүйнөсүндөгү сезимдерди ырдаган өзүнчө бир поэзия агым жаралды да. Негизинен бул кыздар болду, келин кыздар. Анан ошол агым кийин менимче азыр жакшы изилденбей атат, айтылбай атат. Өзүнчө бир сала болуп калды кыргыз поэзиясындачы, билинбеген. Мунун өзгөчөлүгү эмне? Бу ошо Келдибекованын поэзиясынын ырларынан көрүнүп турат. Буларда, бул ырда сырткы конкретика жок. Реалдуу дүйнө жок сыяктуу көрүнөт да. Булар ирреалдуу, кыялый бир дүйнөдөгү өзүнчө бир поэзия деп айтсак болот. Анда негизинен жалаң уйгу туйгу ойлор, сезимдер жөнүндө гана айтылат. Анан неме да? Сезим менен, бул философияда да ошентип айтат, баягы сезим менен дүйнөнү аңдоо деп. Акыл менен аңдоо бир жөн, сезим менен аңдоо бир башка. Мындай поэзияда негизинен ырлардагы баягы биздин өзүбүз көнүп алган формада эмес, өзүбүз байкап жүргөн, окуп жүргөн стилде, усулда эмес, таптакыр башкача болот. Маселен мына чоң орустун акындары, Ахматова да бар, Анна Ахматова да ушундай маанай. Светаева да бар, Марина Светаева да. Анан конкреттүү эмес нерсени айткандай сезиле берет да. Реалдуу дүйнөнүн өзүнүн жашап аткан турмушун өтө аз, сейрек сөз кылат. Анан кийин мындай поэзияда негизинен жанагы абстрактуу, түшүнүксүз бирдемелер көп болот да. Анан ошону кээ бирлер айтат, булар учурунда деле ушул сала жаңыдан пайда болгондо көп айтып жүрдү. Бейтаасың бирдемелерди ырдай берет булар. Эмнегедир түшүнүксүз андай мындай деп, турмуштун көрүнүштөрүн аны муну айткан, ырдаган конкреттүү нерсе жок деп. Менин көз карашымда бул ошол дүйнөлүк поэзиянын, чоң акындардын таасирин ушу кыргыз поэзиясына алып келген бир өзүнчө бир көрүнүш болгон. Албетте, алардын бардыгы эле мыкты шедевр, шыгыраган шедевр жазган эмес. Бирок мындай карап турсаң, бул баягы кыргыз, кадимки биз көнүп алган кыргыз поэзиясынын ырды таптакыр өзгөрткөн. Башка нукка киргизип жүргөн да. Анан ошону көбүрөөк аңдай албай жүрүп, анан кийин барып анан кийин аңдай башташты окшойт. Мына Шербет Келдибековада ушул маанай, ушул усул, ушул стиль андан таасир көргөн. Эмнени айтпасын, кандай дебесин, жалаң өзүнүн баягы кыялый дүйнөсүндөгү ой сезимдерди айтат. Маселен мен эсимде азыр так калбаса керек, бир ырында айтып атат. Бир жактан бир жаз келаткан көрүнөт, андай депчи. Бир каяктан бир жаз келатат көрүнөт депчи. Анан жаз жөнүндө жазганда негизинен мындай болду, андай болду, сезимди козгоду, андай деген бир нерселер менен жазылат да. А мында андай эмес, өзүнүн бир ички сезимдерин айтып келет беле, ойлорун айтып келет беле. Ушундай бир саптарды таштап коет, айтып коет. Анан кийин
бул мындайырларды түшүнүш үчүн менимче ошол жанагы философиялык кичине даярдыгы болуш керек адамдар. Антпесе түшүнбөй калабыз. Şu Şerbet Keldibekovаны, мына Сагын Ахматбекованы ушундай ырлары бар. Алыга чейин көбү түшүнбөй жүрөт. Булар ушундай абалда болушат да, мына Сагын Ахматбекованын өзүнүн бир кичинекей эмнеси бар. Мен өзүмдөн өзүм чыгып кеттим деген. Өзүнөн өзү чыгып кетип, таптакыр баягы бул реалдуу дүйнөдө жок ааламга, дүйнөгө кирип кетишет. Şerbet Keldibekova ошол агымдын bir ортон колдоо өкүлү деп айтсак болот. Анан өзүнүн кайсы балалыгын эстейби, башка бир маселелерди айтабы, же болбосо сүйүү темасын алсак, ошондо бул баягы кадимки биз көнүп алган ыргактагы, кадимки биз көнүп алган баягы түшүнүктөгү поэзия эмес. Мындай карап турсаң, сөздөрү деле бодуракай, уйкаштыгы деле жок, башкача бир нерселер да. Анан аңдап отурсаң, бул ошол эле чоң акындардын, Габриэль маселен, жанагы сүйүүнү эң чоң жаз деген сүйүүнүн акыны деп жүрбөйбү? Ошонун ырларын окуп отурсам дагы ушундай да. Сезим бар, калган конкретика деген, предметтүүлүк деген эчтеме жок. Анан муну мындай деп коет да. Бул Ницше дагы философ. Ушуну айтканда, бул акындар бул дүйнөнүн баягы сезимдердин, адамдын жан дүйнөсүнүн түпкүрүнө түшө албай койду депчи. Түпкүрүнө түшө албаган ошол баягы калыптанып калган классикалык формалар, ырдын, поэзиянын ошол учурдагы биз түшүнүп, ошол заманда түшүнүп калыптанып калган эрежелери ошол адамдын ички жан дүйнөсүндөгү ой сезимди толук туюнтканга мүмкүндүк берген эмес. Ошол ой сезимдин түпкүрүнө түшкүсү келген акындар, кыздар ошол бизде 70-жылдары пайда болду. Şerbet Keldibekova ошонун дагы кайталап коеюн, ортон колдоо өкүлү болот. Анан булардын дагы бир өзгөчөлүгү мындай, бул реалдуу дүйнөдөн качышат. Акындарчы, чындап ошо поэзияга кирип алган акындар, чоң акындар, дүйнөлүк биз билген акындар, бул дүйнөдөн качып өздөрүнүн жалаң өздөрү түзгөн ой санада ошол дүйнөдө жашайт. Анан ошону гана чагылдырат. Şerbet Keldibekovада дагы өзүнүн турмушу жөнүндө, өзүнүн тагдыры жөнүндө эчтеме жок. Аларды дээрлик айтпайт да. Азыр кээ бир эмнелер тагдырына тарынып, анан эгер мен тагдырым көсөдө жолугуп калса, оозун ошто карата коет элем, андай мындай деген сыяктуу маанайдагы ойлорду айтып жүрбөйт. Мында андай эчтеме жок. Башкача айтканда, бул реалдуу дүйнө булар үчүн бир башка дагы, Şerbet Keldibekova үчүн. Ал өзү түзүп алган, өзү баягы кирип алган дүйнө ал бир башка. Ошону өзү түзгөн, өзү кирип кеткен ошол дүйнөнү Şerbet Keldibekova да тиги акыркы китебине чейин кастарлап, жалаң ошол теманы жазып келди. Бул чоң ар кимге эле мен акынмын деген кишилерге эле бериле бербеген бушуага поэзия. Ага жеткен да бар, жетпеген да бар. Жеткендердин бири менимче ушул Şerbet Keldibekova болду. Анан муну философияда мынтип коет, чоң нелерди. Эскейпизм дейт. Бул дүйнөдөн, мынау реалдуу дүйнөнүн мүшкүлүнөн, ашкелинен, ташкелинен, бит барынан качып, бир башка бир белгисиз дүйнөгө кирип кетет. Бирок ошол белгисиз дүйнө аркылуу, жана айтпадым, бул бейтасым, абстрактуу, ошол дүйнө аркылуу бизге дүйнөнү, адамдын ички
жан дүйнөсүн, адамдын ички ойлорун таанытат. Эми мен ырларын окуп айла коеюн, тиги башкалар окуса керек. Тиги Дүйшөн өзгөчө, Керимов жана башкалар көп ошолор жакшы нетсе керек. Менимче бул Шербет Келдибекова бизде ошол жана эскейпизм агымын, ушу поэзияда ачык даана көрсөткөн чоң бир аракет болгон экен да. Мына Ван Гог маңдайында турбайбы? Ван Гогту деле түшүнбөйт азырга чейин. Ван Гогтор деле ушундай эскейпизм менен жашаган адамдар болгон. Өзүнчө бир башка бир кыянында жашаган тиякта өзүнчө экинчи альтернативдүү дүйнөсүндө жашаган картиналарды берген, тарткан. Анын сыңарында Келдибекованын бүт ырларында ушундай бир дүйнөлөр, ушундай бир чоң изденүүдөр ошолор жатат. Анан бул менимче Келдибекованын ырларын буга катарлаш келген ошо кыздардын ырларын азырынча ачып, кайра карап, улар эмне деген максатты көздөдү эле, эмнени айтты, эмнени айта албады деген сыяктуу аракеттер азырынча жок да. Анан кийин мунун да бир жагы бар экен, Кимзамир. Бул жакшы таланттар жашап көбүнчө билинбей өтүп кетет экен. Анан ошол таланттардын кийин ачылышына бул жөнөкөй эле бир кокустуктар себеп болот экен, айрым бир турмуштук жагдайлар дегенде. Ошолордун ичинде мына туугандар. Мына сен бар экенсиң, башкалар бар экен, ушуларды кайра эстетип, айтып, дедиртип, ошол аркылуу мына Келдибекованын дагы поэзиясы акырындап ачылып келатат. Менимче дагы көбүрөөк ачылат болуш керек. Анан менден башка дагы кишилер, поэзия сүйгөн, поэзияны ардактаган, аздектеген, өзгөчө мына Шербет Келдибекованын поэзиясын үйрөнүп окуп көргөндөр ошолорду айтат болуш керек. Менимче ошол Шербет Келдибекованы биз ошол 70-жылдардагы кыргыз поэзиясына салынган, түзүп калган, булар түзүп кеткен бир жаңы агымдын, салаанын өкүлү деп айтабыз. Эң кызыгы булар ызылдап чуулдабай, айгай салып кыйкырбай, кокуй эле кокуй, биз келдик, бизди эч ким түшүнбөй атат, андай билинбей келип, билинбей кетип калышты. Анан билинбей туруп ошондой бир агымды түзүп коюшту да. Булардын эми поэзиядагы бир эрдиги десек деле болот ушу. Айгайлабай эл акыны же болбосо маданиятка эмгек сиңирген кызматкер деген сыяктуу бирдемелер талашып тартышпай, бири-бири менен чачташып жылкушпай тынч келди, өзүнүн ичиндеги ойлорун, сезимдерин жазып, кагазга калтырып, китеп кылып, кээ бирлери китеп кылып чыгарган үлгүрдү, кээ бирлери үлгүрбөй калды. Анан ошолордун агымын азыркы кезде улантып аткан кыздар да бар. Бул негизинен мына Келдибекованын поэзиясы жөнүндө айтканда, негизинен көбүнчө ушу кыздарга мүнөздүү нерселер да. Мындай эркек балдар бар, жакшы чыгып атканы, бирок мунулардай кылып, ушулардай кылып туюнтуп жазып бере албайт. Ошон үчүн бул Шербет Келдибекованын артынан, аркасы менен Шербет Келдибекованын өзүн, андан тышкары муну менен катарлаш, андан биртке мурдараак келген мында өкүлдөрү бар. Ошолорду да айтып деп жүрүш менимче биз үчүн, анча-мынча ошо поэзияны сүйгөн адамдар үчүн парыз деп эсептейм. Эми Кудай буюрса дагы айтылат болуш керек көп нерселер. Жазыла баштады, Шербет Келдибекова деген ушундай бир акын болгон экен деп. Мурда бир-эки эле анча-мынча
жазылгандарды окучу элек, менимче Калык Ибраев жазган учурунда Келдибекова жөнүндө мен эсимде калганы да, андан башкалар такыр эсимде жок. Анан учурунда байкабай, көбүбүз байкабай калган, мына ошонун ичинде мына Калык Ибраев байкап калган экен ошол үчүн. Ол өзүнүн учурунда ошол сөзүн айтып калган. Эми айта берсек дагы көп сөз, кээ бир ырларынан, айрым бир ырларынан бүтүндөй эле бир философиялар тапса болот. Кыял да. Анан мен дагы кайталап айтып коеюн, ошо дүйнөнү кыял менен аңдагысы келген, түшүнгүсү келген ушу дүйнөнү, болмушту. Бул дүйнөнүн маанисин, ошо сезим аркылуу түшүнгүсү келген акындар ушул Келдибековага окшоп, муну учурунда алынбай деле кээ бир ырларын кошулуп деп койчу экен, бул ыр эмес депчи. Ошо сезилбей калат кээде ошондой. Эми мындан кийин дагы менимче адабий изилдөөлөр болот. Эми керек болсо мага койсо мына Келдибекованын өзүн кандидаттык, докторлук диссертациялар үчүн ушу 70-жылдар ушу келген, ушу Келдибекова менен бирге келгендерди атайын тема кылып бекиттирип, илим жактаттырып, ошолор аркылуу элге жеткирсе болот эле да. Чоң иш кылып кетишкенин булар. Поэзия деген кыргыз поэзиясынын кыйырын кеңейтип кеткенин, ал эмне деген кыйыр экенин, кантип кеңейтишкенин, ушул сыяктуу нерселердин көбү ачылбай жатат. Анан менимче ошол нерселердин бардыгын мына ушул Келдибекованын китебинен тапса болот. Анан сага рахмат. Эжең болот да, эжеңдин ошо жасап кеткен эмгектерин унутпай, анан анча-мынча баягы даталарда эскертип, тиги өзүң тааныган тиги билген кишилерге айттырып, дедирип, бул эмне деген поэзия, бул Келдибеков эмнени жазып кеткен, түшүнбөйдү делдейип атабыз, силер айтып бериңерчи агайындар, эмнени түшүндүңөр, эмнени билдиңер ушу Келдибековдон деп. Сен козутуп айттырып айтпайсың. Ушунун өзү дагы чоң иш. Сага рахмат.